Ассалаумалейкум, ардақты достар, қыздар, жана балдар, эйжекелер, байкелер. Эфирде Эрке Сары музыкалық ойын зоқ программасы. Алдыңғы жарым сатта бізде бар болот. Үр, би, гүлкі, тамаша, юмор, динамика, трэш, шоу. Шығыса, бізменен болыңыздар, азыр болса, албетте. Қонағызды тосу алыңыздар, қол шауар менен. Қызыл гүлім ай, қызықтердің ай, аппа гүлім ай. Артисті Гөл жігіт қалығап қонақта. Жоқ рахмат, саламатсыздар ғой. Саламалейкум. Қандайсың? Жақсы. Жақсы ба? Үшіп кеттік қой. Үшіп кеттік. Бірақ бізде бүгін эфир айвай ысық болады, ошондықтан жылынамыз. Себебі дегенде біз барын назыр ұстаймыз, е? Азаматсың, біз баштайлы. Гүлжігіт мырза, біздің долбор, біздің шоу, өзгөчө шоу, біз ырчыларды қолдан келсінше сынайбыз, қолдан келсінше аргасы бер жаққа чайпайбыз, ошондуктан эми интервью деле кыска болот да. Айтыңызчы, сахнага жаңы чыгып келе жаткан Гүлжігіт эмнеден коркчу эле? Эчтекеден коркчу эмес экен. Азыркы Гүлжігіт эмнеден коркот? Аз деле эчтекеден коркпойт экен. Дагы бир суроо, Евразия жылдызы болгон оор болдубу же Кыргызстандын жылдызы болгон оор болдубу сизге? Өкө тең оор болду. Өкө тең, э? Ошондо өзүңүздү жылдыз деп койдуңуз, э? Комета. Комета. Анда эмесе, биз таймашты акырынан баштайлы. Биринчи таймашыбыз айтыш деп аталат. Азыр бардыгын тигил жактан түшүндүрүп берем. Билгит Калыков, кол чалары болсун. Гүлжігіт мырза, биринчи сыноо бул деген айтыш. Азыр бизге мынакей биздин алтындай болгон бенд сонун музыканы ойноп берет. Ошол музыкага экөөбүз алмаш-алмак ырдап таймашабыз. Каалаган ырдырдасаңар болот. Каалаган ырдыр. Каалаган каалаган тилде. Кыргызча. Жок, жок, кыргызча. Кыргызча. Анан албетте баягы ким токтоп калса ошол утулат. Же болбосо ким аягында сонун ыр менен жарып ийсе ошол утат. Ошондо оюбузга келген ырларды даярдайбыз, э? Озуңузга келгенде даарласаңыз болот. Биринчи ойго келет, билесиңби ошо? Кеттик анда эмесе, э? Кеттик. Экинчи раунд. MC Flowerman, MC Эрке Сары. Кеттик. Сен менин жазылбаган ырларымсың. Сен менин айтылбаган сырларымсың. Ай сары кыз, сары кыз, бары жок кодары кыз. Ат коюшту сары деп ой болсун бизге дары бир. Атасынын баласым, апасынын баласым. Өсө берген чоң оюп дейсин элдин батасы. Сен дегенде күн батпай, таң атпай. Учкан куштай учкан жылдар саңа атпай. Сени сүйөм чын жүрөгүмдөн. Көздөрүңдөн жалынам. Кош Бишкек жолунда айдаганың Мерседес. Жанымдагы жүрөгүм Мерседес тең эмес. Барым сулугу сулуу нур чачып турат. Сулугу сулуу кошулушу эки жаш жуп болуптур жардан. Эл журтка бут болуптур эй жаштар. Ошондо мени мындай көрүнбөгөн кызга үйлөндүрүп койдуң, э? Ошо менен бүтүп калды, э? Сага невидимка деле боло берет. Гүлжігіт Калыков, кол чалбар болсун. MC Сарыга кол чалбар болсун. MC Эрке Сары. MC Эрке Сары. MC англисчеси Crazy Сары. Crazy? Crazy Сары. Жакшы, жакшы. Crazy Frog эмес, Crazy Сары. Crazy деген келесо, э? Кийин конкурска өтөбүз. Кийин конкурстун аталышы тапкан тапалак, бетке тийген шапалак.
Гүлжигит мырза, кийинки конкурстун аты тапкан тапалак. Азыр биздин жигиттер бизге белгилүү обондордун ноталары менен ойноп берет. Биз аны табышыбыз керек. Реакцияга таянып. Табар менен басыш керек. Ооба. Ким бирич тапса, албетте таппай калган монтип жазаланат. Жазалар болсо албетте экранда сандар турат. Сандардын ичинде жазалар катылган. Мисалы үчүн 4 тандайм, 4 ичинде эми могул жерде турган, мисалы үчүн жазалар. Жазалар. Анын бар жат аталыш бар, анын барын көрөбүз азыр. Баштайлыбы? Баштайлы. Вот так. Ай, бул жигит. Биринчи экенсиң, э. Тайдарадада жакшы эле көрүм. Жакшы эле көрүм өзүңдү. Правильно, да? Туурабы? Ай, эмнеси тандадым? Өзүң тандайсың да, э? Ооба да. Жети. Жетин атсаңар да. Кычкыл тамаша. О. Мына маякта да бар экен лимондор эле. Кот, кот, кот. Мен негизи лимонго жокмун, азыр такса кирем да менчи. Келе койма. Штартым бар эми. Котрам. Жеп сал. Закускасына даярдап турайын, э? Болду. Керек жок. Керек жок, э? Сак. Аз утам. Кеттик. Кеңсем. Өйдөрө кармачсын. Танец подождём, нет? Азыр тартып. Алмес экен. Бул деле баскан жок да. Мен баса элекмин, мен кичине угайын. Эгерде тура тапсам, анда сен деле ушунчалык угасың. Жок. Ой, эмнеге? Эмнеге? Анда танец подождём. Анда мен көрөп угуп койсом мен деле утмакмын да. Э, угал. Сен өзүң басып жибердиң, кеттиги. Всё. Носа деп койсом. Бульварым. Танда. Ай-ай-ай-ай-ай. Мейли, бир. Бир? Инста сторис дейт. Жарай. Сторис тарыш көрүп койсом. Албетте азыр сизге жанагы уюлдук аппаратыбыз керек болот. Урмат достор, мен аябай сондордайм, бирок бутум шуо. Анда кылбай эле анда, мен тейин. Жок, жок, жок. Сен сезими жок. Мерес болсо чыныңга мэрми жок. Кеттиги. Мен жакшырдайм, бирок дегенде сен Гүлжигиттин көзүнө койсуң. Ой. Жок, өзүңөр. Эми өзүңөрдүн атыңардан келчи жигит. Андан көрө лимон жейм мен анда. Жок, жок. Өзүңөр тандадыңар бирди. Мен тандаган жокмун, силер тандадыңар, э. Мен карап турдум, четте туруп. Смотри тогда. Эми кеттик. Инста достор. Бүгүн Эрке Сары. Жок, кой тургат, стоп. Эрке Сарын жок жөнөлө кой. Жан айтпаң Эрке Сары программа. Болбой калды мен оймоз көрүп кетти. Кеттик. Мен жаман чырмын. А мен кеттик анда. Бүгүн Эрке Сары долбоорунда. Достор, салам. Бүгүн биз Эрке Сары долбоорундабыз. Могул Сары мага задание берди. Задание берди, деби? Анда элдер түшөт да, бул тапшырма карап контурбай булан дейт да. Макул анда, болду. Мына хайп кетсин, хейт кетсин, элдер шок болсун. Апе, Гүлжигит ушундай эле депчи. Салам инста достор, биз бүгүн Эрке Сары программасында мен жакшырдайм, бирок бутум шубот элеке каршы. Өлө шубот экен. Кечирип койгулачы ушундай болуп калды. Эми атырбызчы керек, кеттик. Орусча эмеспи? Орусча, э? Орусча, э? Всё. Лепестками белых роз наши ложи заселю. Алты. Су куйду. Так. Айттым беле колго чыясың деп. Жок, мында чачканга болбойт. Накырын күш керек да мында. Акырын эле кой. Дейиңиз. Эрешесин чач үйсөң мындай. Кот, каякка куясың айтайынбы? Өзүм билем каякка куюшту, бак келе. Сен микрофонуңду алып тур мында. Микрофон суу болбосун. Микрофон. Котур мунду мыякта да алып турайынбы же? Болду. Урматтуу операторлор тартып атасыздарбы? Ичесиң бе? Жок, котур. Ичесиң? Ичип деле коем. Ич бербеп, мен сам эмнеге бермек элем. Өлө. Мына башын көтөрсөң сонун болот. Кеттиги. Жан тур.
Көтөр башты. Башты көтөр. Жок, акырын уй, э. Акырын эле уй. Акырын эле уй. Котор, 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 дагы бар. Дагы бар. Башты тос. Башыңа куйгум келип атат. Колду көтөр, колду. Мында душка түшкөндө колду көтөрөсүңбү? Мында өйдө көтөр, өйдө, өйдө. Жок, өйдө көтөр мындай. Мында, мында коюнга куйрусун да мында өйдө көтөр колуңду. Колуңду көтөр колуңду. Жок, андай мындай эмес, мындай көтөр. Мындай берек тур. Ар жака чуркайт да. Акыркысы калды келем. Эңкейип коем. Башты чайкап салайын берсин. Бетиң, бетиң сүрүп алайын. Жакшы, жакшы. Бетиң жууп алсаң жакшынакай эле боло турбайсың. Сен уштоюз. Сен уштоюз, суу куйду турбайсың. Кеттик анда эмесе. Кеттик. Өч алалы. Билбейм шылса бастым. Күңгүр күрөп. Кудай, кудай, кудай. Ушу гүл жигитке аталат түшүп калса экен. Эмне түшсө түшсүн, сени жалкы болуп кеттиң. Ошон үчүн баскан жокмун. Кетти анда. Кайсы бол элек? 8 бол элек, э? 8. Кодор, 8 эмес кодор. 8 бол элекпи бирок? Бутка эмес колго. Бутум чачайынбы я? Жок, жок, бутка эмес колго. Келе, бутум чачып берейин. Келе, колго. Бутумду эле чачып берейин. Кереги жок. Келе анда бирөөнү колун, бирөөнү бутун кылабыз, кел. Жок, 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 жок. Бир колуңдун 5 манжасы кетет. Же болбосо ар кайсы ар кайсы 5 манжа кетет. Тияктан экөө, тияктан үчөө кылып койгон. Жо, келе. Кайсы колуңдун? Сол колуңду алчы. Менин эме. Эме, мында четтерине тийгизбей коёсуз. Кандай сизге френчпи же кандай? Эй, балтай түл урап турбайсың да. Аккуратныраак койчу, отур. Азыр гигранта монтип турасыз. Кечирип кой, андай жок. Ушунда калтырып койлу. Кургач, жок, жок. Ушунда калтырып койчу. Ямал, көрсөткөнгө удобно болот пай, факю болот пай ал. Барынбы? Айла жок, согушуп агат отпай. Бутум, бутум сазык сатып маникюр барды, э. Болду? Болду эми, бүттү ушунда, э. Кургасың, кургасың. Гүлжит Халыкаев калчалар болсун. Рахмат. Азаматсыз, азаматсыз. Эми сизди деп баштайын бери. Эми гий конкурстар бар да. Биз болсо албетте гий тепкичке өттүк. Ал жакта мындан дагы оор сынолор күтүп атат. Азыр болсо кичинекей жарнама. Достор, эми Россиядан Кыргызстанга акча которуу өтө оңой болуп калды. Азыр мен силерге Сбербанк онлайндан М-банк онлайнга кантип акча которууну көрсөтүп берем. Сбербанк онлайндан чет жердин банкына которуу бөлүмүн басасыз. Андан кийин Кыргызстан банкын тандап, алчу адамдын аты жөнүн жана телефон номерин жазасыз. Андан соң бардыгын тактап төлөөнү аткарасыз. Болду. Сиздин акчаңыз дароо эсептеп түшөт. Окуп эле. Гүлжит мырза, гик конкурсунун аты шок факт. Эмнеге? Эмнеге? Анткени мынакей электрошокерлер бар. Азыр бизге кезек-кезек менен экранга текст чыгат, анан албетте ошол тексттин ыры жаңырат. Ыр жаңырап атканда биз текстти карап, бир жолу карап жаттап калышыбыз керек. Текст ошол ырга тиешелүү. Албетте, ошол ырдын тексти да. Анан жаттап калып, кайра кийин минусу берилгенде текстти карабай ырдаш керек. Жаңылган жерден ток тартат. Ток тартат. Эрке сары актандын жан дүйнөсү өтө бай. Сары актан эркенин сүйгөн ыры эркен ай. Жакшы көрүп жегени шаурма менен буудай. Жакшы көрүп жегени шаурма менен буудай. Кеттик, кеттик, кеттик. Сары актандын жан дүйнөсү өтөбай. Сары актан эркенин сүйгөн ыры эркин ай. Сүйүп жеген шам. Болду. Эмнеден жаңылдым ошондо?
жакшы көрүп жегени, жакшы көрүп жегени, шакарап, шакарап дотпой. Ох. Ох. Келем акыркысына ушунсун ырдайм. Сүйгөн эркин ай, жакшы көрүп жегени, жакшы көрүп жегени шаурма. Эрке сары актандын жан дүйнөсү өтө бай, сары актан эркенин сүйгөн ыры эркин ай, жакшы көрүп жегени шаурма. Мен даярмын э. Жакшы. Эрке сары актандын жан дүйнөсү өтө бай, сары актан эркенин сүйгөн ыры эркин ай, жакшы көрүп жегени шаурма менен буудай. Жакшы көрүп жегени шаурма менен буудай. Батты керек кенип бүттү. Ай, неге? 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 Оо, фата фрэм деген жок болчудан келе. Келе бая сени көрөбүз. Катышымын бүткийип, тойго барды гүл жигит, ырдап барын бийлетти, аткардым деп милдетти, акча жок деп байкеси, карматып бир жили. Акча жок деп байкеси, карматып бир жили. Болду, кеттик бе? Кайсын шумын бүткийип, тойго барды бул жигит, бүт барыны да баба болду. Жаман турбайбы? Айта албайбы? Жан түшкөн эстадым мен. Котур мен экеле строчкасын жаттадым, бир көргөч болчу да. Костюм шымын бүткийип, тойго барды гүл жигит, ырдап барын бийлетти, аткардым деп милдетти, акча жок деп байкеси, карматып бир жили. Акча жок деп байкеси, карматып бир жили. Опа, кеттик. Костюм шумун бүткийип, тойго барды гүл жигит, ырдап барын бийлетти, аткардым деп билдетти, акча жок деп байкеси, карматып бир жиликти. Акча жок деп байкеси, ай! Карматып бир жиликти дедиң. Иа. Негизи рифма каратылып кеттир, ким жазды эле ошол карматып бир жиликти болсо сонун болмок экен. Жок, бир жилик болуп атпайбы? Макул. Кеттик, кайра эле минусту кое бергилечи. Э? Костюм шумун бүткийип, тойго барды гүл жигит, ырдап барын бийлетти, аткардым деп милдетти, акча жок деп байкеси, карматып тур бир жилик. Акча жок деп байкеси, карматып тур бир жилик. Мына ушундай. Текстти бердиң эле мого жана э. Жок э. Кантип ушунчалык мощный памят болсун э, чын э. Өлкөдөн э, билбейм э. Билбейм э. Так тартып, так тартып койчу да бул жолу гана. Кол чалбар болсун Гүл Жигит Калыков. Үшүнчү мүмкүнчүлүктөн эле ырдап салды. Биз болсо албетте гийк конкурс көтөрөбүз. Гийк конкурс мындан да катуу деп үчүнчү ойдоп атам. Жарнама. Тойбос силерге көңүлдү көрүү каалайт. Ардатты достор, бизде киллер караоке. Мынакей сыноонун бары ушул жерден башталат. Азыр Гүл Жигит экөөбүз бир ырдайбыз. Ал эми атайын жигиттер келип бизди кыйнайт. Мында эмесе кол чалбар болсун, бизге дем күч бериле. Ийдим кырч жатат э. Кандайсыңар, жакшыбы? Эмне кыласыңар эй? Жамгыр төктү, эч басылбай. Биз келаттык, көл шал болуп жөнүм ай. Мегатыгым жок болчу. Шамал уруп, шамал согуп э. Күн күркүрөп, жам
шол күндөр айда кетти. Эй, ожо штунда. Ай ай ай. Чеге чеги мен күчтөй давачы. Я мага көп болду. Кайрылса. Төктү эске түштү алыс калган жаштыгында сагынып тасын жүрөмдү Ахтан кетти кызайс. Күңгүр күрө. Читок менде. Жаңгыр төктү. Ошол күндөр кайда кетти? Нашто я подписался? Жаштыгымда. Чоң рахмат. Керемет кече болду. Бардык биздин каприздерге чыдап, барынып карган сизге терең ырашчылык. Силерге чоң рахмат. Жактыбы бары? Жакты. Сиздин кыйналып калганыңыз сөйлөп. Албетте жагат, мен кыйналып атсам. Гүлжит мырзам, бизден сизге атайын белек бар. Рахмат. Эми сиз расмий түрдө элдин баарына мактана аласыз. Мен Эрке Сарга барып, шоу бизнестин ысык суугуна чыдап, олтуна күйүп, суусуна чөгүп келип, аман чыктым депчи. Ошондуктан сизге сыйлык болсун. Кол чалар астында. Мынакей момундай сонун сиз үчүн белек болсун. Гүлжит Калыков, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти жана ошондой эле. Чоң рахмат. Той болсун сизге. Мынакей бир жылдык запас деп койсок болот, э, колбасанын. Же муну бир эле күндө түгөтөсүзбү? Маникюрум тартпай эле калачы. Гүлжит Калыков, кол чалар болсун. Ал эми алдыда албетте сиз үчүн кичинекей кичинекей бонус бар. Сизди маанайбыз. Гүлжит мырза, айткандай эле азыр бонус бар. Сиздин ырларыңыз сонун, керемет. Бирок ошол ырларды орус тилине которсок кандай болот?
Сөзбө сөз. Орусча дайбыз ба? Орусча. Азыр албетте музыка кетет, сиз текстти бияктан көрөсүз дагы, өзүңүздүн ырларыңызды. Ха, орусча дайбыз. Даярсызбы? Силер которуп койгонсуңар. Албетте. Аракет кылалы. Кеттик. Алдыга чыгып алыңыз бул жака. Гүлжигит Калыков калчалар. Рахмат. Ана кеяктан билеп туралы. Божественные глаза твои подтянули, проходя рядом со мной, не замечала, букет цветов в руках ты держала, проходя рядом со мной, не замечала, букет цветов в руках ты держала, красный цветок, ай, манишь меня, ай, белый цветок, ай, первая любовь, ай, красный цветок, ай, манишь меня, ай. Белый цветок, ай, первая любовь, ай. Эки сары долбоорунда бүгүн Гүлжигит Калыков болду. Көрүшкөнчө, амандашканча бар болуңуздар. Өзүңдү намаз болуп термелеми. Токтоткандай бир өзүң өсөрмелеми. Кулу сени жолчутуп алдайын деп. Арчалыңа нақмалап мен келемін. Қоқыз сені жоқ-жұтып алайын де. Арчалыңа нақмалап мен келемін. Красный цветок, ай, манишь меня, ай, белый цветок.